Кадырлуу футбол сүйүүчүлөрү, достук болгон аракеттер баары даяр, команда даяр жана биз бүгүнкү Кара Суу командасынан жакшы мүмкүнчүлүк бар. Азыркы бөлүккө пас, жетинчи санында, катар санындагы оюнчу. Азыр Тогуз Тура командасынан сокку, ачык дарбаза, гол! Эң жакшы көрсөткүч менен ойногон. Азыр Кара Суу командасында жакшы сокку, жеңишке жете алган. Азыр катачылык, Кара Суу командасынан сокку, чабуулдарды кайтарууга жетише алууда. Дагы бир сокку, кандай кооз, гол! Жүзүүгө жетише алды Тогуз Тура. Азыр жакшы мүмкүнчүлүк бар, Кара Суу. Эч кандай оюн эрежеси бузулбаганын айтып өтүүдө оюн каалысы. Азыр дагы бир мүмкүнчүлүк, гол алат. Тогуз Тура командасынын коргоочулары өз ордунда. Эми катачылыкка дагы бир жол берүүдө, дагы бир сокку, Мамаразыков Ислам мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Кара Суу абайлашы керек. Жакшы жана эсеп саны 4. Тогуз Тура топ менен, пас, сол тарапка чыгарылган пас жана Эдилбек. Азыр жакшы мүмкүнчүлүк, Тогуз Тура 87-катар сандагы оюнчусу мүмкүнчүлүктөрдөн пайдаланыш керек. Дагы бир мүмкүнчүлүк бар, дарбаза, жакшы сокку жана дарбазачы өз ордунда. Алаев Батыр. Азыр Кара Суу командасынан Баев Рахманали, 23-Маразыков, Мамаразыков Ислам.